Өскөн экен, эки ат тең сатылыптыр. Көк аты дагы, королдун баласы дагы. Мына көк ат азыр Куршапка сатылган экен, азыр түшүрүп атат. Король каяка кетти дедиңиз, Өскөн ака? Алайга. Алай, э? Алайлыктар, бирок алар да мына Куршапка келип калыптыр азыр. Ошол жерден жүктөп берет. Мына көк аттын бою 1,60 примерно болчу, мунуку 1,62 болчу. Торунук тору арык просто. Албандыгын караңыздар, көк ат жаныбар. Өтө вестүү экен, экөө тең веси оор экен. Сосын мынаны карап турасың, эме мынаны бир айландырып туруп, мынаны түшүрүп каласың аркадан. Ата. Что ты делаешь? Байлайм. Ойнама. Былк этпей келет экен экөө тең, э. Алтынбай, нары бура берген. Бура берем. Бура бер, секин бура бер. Жок, тарта. Тарта. Резко тартма, түшүп кетет. Тарта, резко. Чыкканы, түшкөнү кошумча. Былк этпей келди жолдо да. Боло берет, өзү жок эле отурсаң боло берет. Эли кой. Биз болсо Кара Сууга келдик эле, ат тартканы кеч болуп кетти. Эми кайта берет окшойбуз. Адам өз түйгенин. Жоштугун айта албайт. Бала чакаң кое. Ооматтуу жылкылардан болсун. Биз болсо жолубузду улайбыз. Бул, Өскөн ака, бул аттын баасы канча болду, канчага бердиңиз? Кайсысы? Көктүкү, көк кирип кетти. Көктүкү сыр болуп кала бер. Сыр болуп айтпай эле кой дейби? Өз айтпай эле кой дейт да. 260ка бердим. Жакшы. Эми таза боло берген, жакшы дедим, а. 280 деп чыгардыңыз да? 280 деп чыгардым. Өзү андан ам өдөнү көрдү, бирок колду кармап сураганга берем дедим эле, ушулар бар. Келип сураган, а? Ооба. Өзү кандай болду, мындай чалуулар өтө көп болуп Азыр ам кетти окшойт, чалдап, телефонум өчүп калып чала берген. э? Түнү саат 1де, жок, 12де. Эмес. 12де чыгарып койдум эле. Сен ошо 12де чыгарган экенсиң. Эмне кылдың? Жантөрө 90. Саат 3-4дө бирөө чалып алыптыр, э, 2:30, 3-4дө чалып. Россиядан прямой чалып алыптыр. Кечээ күнү жанагы финалды көрөбүз деп мен эртең мененкиге коем деп, баягы успеть этпей калыптым да, анан чыгып кетти, 12лерде чыгып кетти. Жакшы, бул королдун баласы Алайдан келатат дедиз, э? Ооба, алайлыктар. Бул алдыбы же эмба болобу? Азыр өзү кичине соода болду. Келип шарт ат күтө бересиң, табак алам деп атат эми, билбейм. Баары көрөт да, эми жактырса бересиз да. Жактырса берем, жактырбаса кеткен. Окей. Ой, бир Алтын мен кетмем. Но атты жеткирип берип коеюн ага. Не бересиң? А. Так, Алтын аке таанышып, ошол аттын аркасына тааныш болуп калдык. Алага жетсе сен. Муну сындыргын да кол. Жок, алар келип калыптыр мына Куршапка. Неге келип калды азыр ошо? Ошол келип калышты. Я бисмилла, мына караңыздар. Неме кылайлы? Азыр ушул жерге келет азыр. О, Куршапка бир жерде күтүп турам дейт го эле. Бисмилла. Жок, неме кылайлы? Сага калып. Конфеттен. Суу алып чыкпайлы, муздак болду. Суу алып чык. Үйгө кирип эле айтсак болот э. Рахмат. Анан атты тапшырып турайын. Жолго чыгайлы. Эме кылсаң. Мына Куршаттан кафеге келебиз дедим. Ошол жерден деди. Куршаттын кафенин каягынан деди. Ошондо солго буруласыз деди. Ошол жерден экен. Мына жолундай эле да. Жакын элеби? О, мен алып чыгам, эме кылайлы. Көп калсам. Анан өткөрөт. Азыр эменде азыр биз келмек дейт. Он алып Азыр кылат. Экөөнүн арасы жакын. Жаныбар көк атты бул жерге байлап. Өзүбүздүкүлөрдөн элеби же? Польша экен. Польшабы? Бою канча чыгат азыр? Бою 1.60тан өтө чыгат. Уста көрө турган го. Жашычы? Жаш кунан. Кунан. Качты. Ону атты көрүп баары неме болуп атат? Местелик кылып атат. Камераны ким алат, биякпы? Жакшыбы? Кызбы? Королдун баласы да бу. Ат жош атпы? Алсакага жок. Үйдө кандай дейт, ошону айтып берчи. Сол жерге. Кандай? Өзүң карап. Бар, өзүң ал. Эмне экен аба? Метр деп берейин, метрге. Метр 80 адыңыз окшойт, а алып келиң метрди. Акам Алайдан келиптир. Ушу королдун баласын көрүп калган экен. Акебиз да тектүү жылкыларга кызыгат окшойт. Баласын мага алып келип, королдун баласы болсо болду деп. Тур, метрлеп тартып койсун. Мына көрдүңүзбү? Канча чыкты? 1.60ка Aa. жооп деген ким экен? 1.60ка жооп деген ким? Байлы аба. Эскен ака биякта королдун пулун эсептеп атат. Балыян бар экен болот да. Аксакал, ат жактыбы? Атты эмеден көрүлө, ютубтан көрүлө жактырган. Баасы канча болду анан кийин? Басы ошо сүйлөшкөн боюнча. Өтө ылдый болбоду, эми жол кираны наркы бала таштап берем деп атат, кузусуна чейин 3000ге. Ал жака бала минип кетет. Азыр көрөм, алайга таштайбы, таштабайбы, болбосо пулун берип алайга таштап. Алайга десек, сал неме дейм, ошол Кызыл сууга чейин, Кызыл суудан сал бараңга дагы бар да жол. Сиз үйүргө коесузбу? Эмне кыласыз? Үйүргөбү, а? Үйдөгү атыбыздын далиси Билбейм. чыгып кеткенби, мына эмне болгонун билбей атабыз. Киргиздик да, анан да алдынан неме болуп атат. Жарым бердим. Канча сатайын? 9,5. Көрүңүз гана. Ким бар да койдум, э? Канча килет чыгат экен? Караң кармаймынбы? Өзгөн ака жаман дәдин нормалды. Канча бир чак карачы, алиги бала экен да. Почти 2 кило. Чокубай, чокуй эле чаба койдум. Ошентет да буларды. КамАЗ деген атты чабат го сиз деле. Тездетүүчү жок да. Эмеге өтөйлү, ака. Мына ошентип, достор, куршаптабыз. Кеч кирди, буюрса, мына сыйды дагы көрдүк, эки атын алып келди Өскөн ака. Азыр мына ноокенге карап кайра жол алабыз. Ким бар? Ол ажатканага кетти, аз чыгат. Балыкты зор кылат экен, ака же. Ча. Нокен бизди тосуп ал дегендей.